Саламатсызбы, атыңыз ким, канча жаштасыз, үй бүлөлүк абалыңыз, балдарыңыз жана качан, кайсы жылы, эмне запрос менен Заткан Жусуповага келип калгансыз? Менин атым Элина, жашым 40та. 2022-жылы майда ден соолугуман улам келип калгам. Ошол кезде бир жаман бир диагноз коюлган мага. Анан врачтардын өздөрүнүн айтуусу боюнча, мындай симптомдор менен андай оору болбош керек эле деп, бирок айла жок, ушундай көрсөтүп атат томография деген. Ошондо мен өзүм сезимдериме ишендим, бул диагноз мага ошибочный экен. Муну мен психологиядан табарым өзүм түшүндүм, потому что биринчи профессиям боюнча мен социальный работник, психологмун да. Ошондон улам түшүндүм да. Анан өзүм ишенгендей эле болду. Анан сразу эле психологду таап эле окуган жокмун. Мен бир психологдордун баарынын курстарын, бесплатный курстарын карап көрүп, арасынан Ызаткан эженин ошол бир Ошто бир телевидение берген интервьюсун көрүп эле, сразу эле «Все, ушул меники» дедим. Сразу эле түшүндүм, что ушул жактан мен жолун табарым. Анан Ызаткан эжеге 2022-жылы майда курска келип калдым. 2022-жылы октябрдан баштап менеджер болуп иштеп баштадым. 2,5 жыл болду менеджер болуп иштеп жатканыма эже менен. 2 жыл ичинде кандай өзгөрүүлөр бар? Эң негизгиси, ошол курска кандай ниет менен келсең, ошонун жолун табасың. Мен муну 100% далилдей алам. Ошол бутумдун диагнозу ошибочный болуп чыкты. Кийин түрк врачтар да далилдеди, что ошибочный диагноз экен, андай менде оору жок экен такыр эле. И ошого өзүм да ишендим аягарыма. Дагы бир жолу ошо айтарым, жана ден соолуктан курска келе тургандар дагы, главное, өзүңүздөрдүн аяга турганыңыздарга өзүңүздөр ишенсеңиздер, баардык жолу табылат. Курска келип «Мен аягамбы?» деп сурагандарга мен постоянно өзүмдү пример кылып айтамын. Главное, ошого ишенсеңиздер, баарынын результатына чыгасыңар, а ишенбесеңер, анда результат болбойт. Ызаткан Жусупованын командасында иштеп, сатуу менеджери болуп иштеп, андан сырткары менеджер, куратор болуп иштеп, канча кирешеге чыгасыз айына? Айына 100 000ге чыгам. 100 000, 100 000, 100 000 тегерек. Да. Анан айта кетсеңиз, ушул сиз дагы өзгөчө айымдар менен иштешесиз, ошол айымдарга эмне деген кеңешиңизди бере аласыз? Айымдарга ошол жаңы келгенде эле баардыгы сурашат да, гарантия барбы деп. Ошону айтып кетким келет. Эң көп суроо ошол да. Гарантия бул биздин ар бирибиздин башыбызда да, мээде. Если ошол методиканы өздөштүрүп, жалкоолонбой окуса, любой жерде гарантия болот. Ошону айтайын деген да. А так курсту сатып алып эле, анан «Болду, мен өзгөрөм» деген, ал туура эмес. Кымбат деп айтышат Ызаткан Жусупованын курстары, эмне деп айта аласыз? Ошол суроо жакында да болду, мен башка жактан 500кө окугам деп. Ал жактан ошо 500 сомдук результат алган үчүн кайра дагы психолог издеп жүрөт да. А ошол кымбат психолог ошондой кымбат результат алат.